Бишкек шаарында баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүнүн туруктуу каналына бөгөт коюлду. Бул туурасында атайын кызмат билдирди. УКМК тарабынан башка милдеттер менен катар өз компетенциясынын чегинде өлкө аймагында баңги каражаттарын, психотроптук заттарды, алардын прекурсорлорун жана аналогдорун мыйзамсыз жүгүртүүнүн алдын алуу, аныктоо жана бөгөт коюу боюнча иштер жүргүзүүдө. Бул багытта комплекстүү ыкчам издөө иш-чараларын жүргүзүү учурунда улуттук коопсуздук органдарынын байкоосуна бир жаран түшкөн. Тергөөнүн жүрүшүндө шектүү туруктуу негизде баңги каражаттарын ташуу жана сактоо, ошондой эле аларды Бишкек шаарынын аймагында көбүнчө жаштарга жана чет өлкөлүк туристтерге сатуу менен алектенгени аныкталган. 29 июлда жүргүзүлгөн атайын тергөө иш-аракеттеринин натыйжасында шектүү кармалды. Аны жеке тинтүү учурунда өзгөчө ири өлчөмдө 108 грамм баңги заты табылган. Алынган заттарга соттук медициналык экспертиза жүргүзүлүп, брикеттердин курамында каннабиноиддик топко кирген баңги заты болуп саналган гашиш бар экенин көрсөткөн. Кармалган жаран УКМКнын тергөө абагына киргизилди.